Мекен чегетин чемес. Бүгүн кайрадан таңкы саат 6:00 чамасында Тажик тарап Булак Баш аймагында куралдуу агрессияны көрсөтүп, Самарканде конушун кошкондо 5 багытта ок атуучу куралдардан жана миномёттордон атуу баштады. Мыякта танка күйөт, танка улам-улам жарылды. Ала биле, танка жарылды. Андан ары саат 6:30'larda Тажик тарап Баткен чек ара отрядынын Көкташ чек ара заставасынын жооптуу бөлүгүн миномёттон аткылууга киришти. Кийинчерээк саат 7:15'te Тажик аскер кызматкерлери Баткен облусунун Баткен райондагы Паскары аймагында жайгашкан Самаркандык чек ара заставасын аткылай башташты. Саат 8:30'da 11:00'de de Тажик тарап келишимдерди аткарбай Кыргызстандын аймагындагы жарандык объектилерди аткылоону улантышты. Ал арада УКМКнын чек ара кызматы аскердин жетекчисине доклад берип жаткан видеосу жарыяланды. Ал саат 10:10'го карата Тажик тарап Кыргызстандын чек ара тилкелерин аскердик жана жарандык инфраструктураларды кызыл бел айылын талкалап жатканын айтып, бирок жоокерлер 1 сантиметр жерди дагы бербейбиз деген билдирүүсү элдин мекенчилик сезимин ойготту. Товарищ полковник, ни сантиметра им не отдадим. Наши бойцы до конца стоят. Абалды токтотуу элдин бейпилдигин камсыздоо максатында эки өлкөнүн чек ара кызматынын облус башчыларынын сүйлөшүүлөрү болгону менен майнап чыккан жок. Облус жетекчиси бул кырдаалды Тажик тараптын агрессиясы деп баалады. УКМК билдиргендей, Тажик бийдиги абалды көзөмөлдөй албай калганын, ок чыгарып жаңжалга аралашып жүргөндөрдүн арасында аскерлер эле эмес, жалдангандар да бар экени белгилүү болгон. УКМК кызматы Тажик тарап танк, БТР, БМП жана миномётторду колдонуп жатканын кабарлап, чек аралаш айылдардагы элдин баары эвакуацияланды. Өзүңөрдү бекем кармагыла. Бияка өткүлө, бияка өткүлө сай менен. Бияка бакырбагыла, бакырбагыла, бакырбай. Чочуп алы, эч нерсе болбой, чокутуп алы, сай менен. Бияка машина котурла. Ал арада Ордо калада Ак Үйдүн алдында ондогон адам чогулуп, чыр чыккан аймакка кошумча аскер жөнөтүүнү, ал жактан жергиликтүү тургундарды коопсуз жайга көчүрүүнү, Разаков шаарынан Бишкек атайын учак каттамдарын уюштурууну талап кылышты. Мүмкүн болушунча биз симметриялык гана жоопту бере алабыз. Аскерлер менен гана аскерлер сүйлөш керек. Эгер азыр жарандар аралашып кетсе, биз муну көзөмөлдөй албай калабыз. Ошон үчүн мүмкүн болушунча локализация кылыш керек, нормализация кылыш керек. Анан колунан келген эл өкүлдөрү, коомчулук, активисттер бардыгы эл аралык уюмдарга кайрылыш керек. Азыр эл аралык уюмдар эмне үчүн бар? Мисалы, Биркен Улуттар Уюму, ушундай конфликттерди алдын алуу боюнча атайын уюмдар бар. Ошолорго барып кайрылышы керек. Бирок алар кыймылдайбы, кыймылдабайбы ал экинчи маселе. Бирок биз үстүбүзгө түшкөн милдет катары коомчулук кайрылып коюшубуз керек аларга. Анан учурдан пайдаланып Бордош Тажик эли менен кыргыз элин мындай кызыккандуулуктан алыс турууга мен өтүнүп суранып кетет элем. Чогулгандарга бир нече депутаттар менен Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов чыгып, президент Садыр Жапаров кечке жуук кыргыз тажик чек арасындагы абал боюнча жыйынга чогултаарын маалымдады. Саат 14:30'lar чамасында чек ара кызматы Тажикстандын аскерлери Баткен район Достук айылындагы мектептин имаратын ээлеп алганын кабарлады. Мана байрагы Тажикстан башо, мактеби кыргыз. Тажикстан бапеш! Ошол эле маалда кыргыз тарап жооп кайтаруу иретинде Тажикстандын Ляккан жана Багдари чек ара заставаларына соккуруп, тажик тараптын көптөгөн оор техникасын жаракат абалга келтиргенин белгиледи. Ал арада эки өлкөнүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин жетекчилери Камчыбек Ташиев менен Саймумин Ятемов жолугуп, бир нече сааттык сүйлөшүүлөрдөн соң саат 16:00'лөр тарта ок атышууну токтотуу макулдашуусуна жетишкендигин билдирди. Ок атууну токтотуу боюнча чечимге келдик. Азыр комиссия түздүк. Ушул комиссияда биздин Баткен облусунун губернатору, начальник УВДсы, ДПНнын башчысы, агрант службанын орун басары жана МВДнын министрдин орун басары болушуп комиссия түздүк. Биз тараптан да, алар тараптан да азыр кызыл бел пагран заставасында переходто ошол жерде азыр ишти башташты. Комиссия ишти баштады. Биз бардык жерлерге команданы берип атабыз. Атышканды токтотуу боюнча команданы бердик. Ошондуктан дагы бир жолу ушул телевидениянын дагы азыр айтып коеюн эми биздин граждандарыбыз, жарандарыбыз тынчсызданбасын. Ушуга чейин кагылышуулар болду. Эми кагылышууну азыр тез аранын ичинде 1-2 саатта толук бойдон токтотобуз деген ойдо. Деген менен тажик тарап кайрадан эле келишимди бузуп ок атууну улантып жатканы айтылууда. Саат 18:30'lar чамасында ок чыгарып бейпилдикти бузууга аракет көрүштү. Чек ара кызматы да жаңжал токтоду деп айтылган менен чыңалуу бар экендигин билдиришүүдө.
мазары жакка атат. Шекер Сатыбалдыева, Таза Гүлем Илбек кызы, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.